Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Байкеш Ютуб каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 9-апрель 2023-жыл, туугандар. Адреси, айта кетсек, Ош облусу, Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Көтөрмө деген айылдабыз, туугандар. Биз сиздерге дагы деле ушул жакшы видеолорду чыгарганга улантып беребиз. Бул чыгарылышыбыздарда дагы эмнени чыгарат экен десеңиздер, сиздерге ушул сатыла турган адлерский породадагы тооктун чөжөлөрүн чыгарабыз, иншалла. Погода бүгүн абдан сонун болуп жатат. Ушул адлерский чөжөлөрдөн сиздерге бир толук маалыматты берип, ушулар сиздерге сатылат. Бисмилла, чыгара бер. О, о, машалла! Уже булар эшикке алып чыгып коерчу болуп калыптыр да, светте камабай эле. Охо, машалла, машалла! Болдубу? Бар дагы. Дагы барбы? Чыгар. Билекте калып кетсе, тиякка берип алса. Мына, туугандар, ушулар адлерский деген тооктун чөжөлөрү. Адлер деп, адлер тооктор. Бул көптөн бери бир өзүнчө эле бир булам бир хит болуп жатат. Бул суукта суук дебей, жайында ыстыкты ыстык дебей туу берет экен. Булар жумурткага жакшы, анан оору сыркоого дагы иммунитет өтө күчтүү. Анча мынча ооруларды буларга анча сезбейт экен. Өзүбүздүн берки кашеки жайдарга касал тийсе, буларга ончо тийбейт да эмнегедир. О, машалла, жакшы. Ушулардын баары сатылат. Булар азыр канча айлыктар? 1,5 айлык. 1,5 айлык болуп эле экен а? 1,5 айлыктар. Уже короз мастеги билинип элейин деп калыптыр а. Менин оюмча, мастеги көп экен, мастек көп экен. Азыр канча штук бар булар сатыла тургандар? 95. 95 да, вообще 95. Бул жакта дагы бар да. Булар менен теңдери. Машалла! А мыналар жарымы а? Жарым. Булар экинчи этажда болгондуктан түшүрбөдүк. Нормально. Ден соолугу баардыгы жакшыбы? Жакшы. Жем, кандай жем берип атасыңар? Жем G2. G2 а? G2. Суу, жем салчылар баары даяр экен. Үстүндөгүлөрү жерси адлерскийлер экен а. Булар сатылбайбы? Жок, булар сатылбайт. 95 дедиңерби алсаңкысын? 95 общий. 95 штук бар экен. Ушулар сатылат, туугандар, жетишип алыңыздар. Келишим баада. Баасын айтабызбы, сыркыбай? 150 кем бар. 350 кеми бар а. Өтө сонун, четкий баа койду, туугандар. Бул досубуздун номерин экран бетине калтырабыз, өзүңүздөр дагы сурап билсеңиздер болот. Эгер мына алысырактан болгон болсоңуздар, таксилерден карап салып берет. Келишим баада. Оптун бир алсаңыздар ham болот, бөлүп алсаңыздар деле болот. Мына, туугандар, уже буларды эшикке алып чыгып кое берсе эле болуп калыптыр, эшикте жүрө берет булар. Мына, бир жакшы болуп калыптыр баардыгы. Кайт! Мына, туугандар, ушундай бул жерге картошка эгип коюптур. Айдер, эмне, бул жерге чогултайлычы жакшынакай кылып. Мына, туугандар, аппак болуп, жык болуп жайылып жүрүшөт. Болду э. Мына ушинтип видео жыйынтыктайбыз. Мынакей, мына Адлердин ушундай болот. Будан бирөө эле бар экен, бир штук короз. Чалыңыздар, жетишип алыңыздар, ишти баштаңыздар. Эми камап коелу, а жакшынакай кылып. Неге, туугандар, баардыгы ден соолугу жакшы, кудай кааласа, баардыгы сонун.